Bugün bu sağlıkta bitiriyoruz. Giyinki sağlıkta Peygamberimiz Aleyhisselam'ın özünün bir günüden saktalgandığını ayıp veriyoruz. Al öte kızık mesele. Yani bizim yaşamımızda Muhammed Peygamber anday olgan, anday olgan söz abdan köp kelet. Gümen abdan köp kelet. Anga üylen olgan, mintu olgan, anan dağı özün gelin üylen olgan, ana Muhammed Peygamber tigin tikeyim itken degen şek şüphe gümendör var. Adamlar oşalarda oylanba kavul alıp atıp oşanı menin dağı mınday dinden çıkıp keteyin degen avalga jetkendör dağı var da. Oşan üçün matı bir tuğandır, oşan öte mınday mani veri uğuşuğuz gerek. Bu jalpı peygamberler misallarını aittık. İncil'de, başka yerde gelgen adamların oğuzunda bu peygamber tigin degen mınday degen işlerden cevap doğru. Azır, hem giyin sağlıkta Muhammed Peygamberimizin özüne tanıdık bulan meseleler. Tekrar aytkanda Peygamberimizin Aleyhisselam'ın aylanasındaki kebir okuyalarga din düşmanlarının ce düşünmeyen dördün aytkan gümönde oy fikirlerini cevap aytın ödüde zarıl teman. Sözde bir Müslüman biliş gerek, onu özü bilip cana başka gacetkinin hareket kılış gerek. İkinciden giyin ki bizden bazarın kusavak müşkat kitapten emez, başka kitapten baştalat. Yani müşkat kitapta acılığa geldik dağı, bardığı acılığa barbağandık için al tema mınday bir jalp belge öte kızık tübol ve galatik. Yani biz o şu müşkatte talebeden öz dörüne kaltırağız dağı, biz can kitap baştay bu hadis al-muntakaba. Tandalma hadistir, tandalgan hadistir degen. Bırak tandalgan hadistir degen, muhtara degen daha kitap var da, diye vaktiydeki. O şu için anı terilgen hadistir de vaysak tuğrarak bulutken, terilgen hadistir de aytor. Mevlana Muhammed Yusuf kandahlavidi ki bu cana altı sıfat kaytılığına hadisler anal kitaptın şarkı yok bizde anan şu hadislerden bardığın okup Arapça kitaptan anan oşonun şarkın kitaplardan kara aytıp antkeni kede gebir adamdır şunu torama düşünüp kalan uçurlara gezerip kalat oşol hadis kantip düşüngün alımdarıbız oşol cana altı sıfatka negizdelgen bu bardık elge men ölem tuğra gelet bir kança men sabah ötkende koldondum. Anan oşonu giyinki sabahtan başta birinci oşol kitaptın öz jönünde, avtoru jönünde aytıp, andan kiyin oşol kitapka tüşöbüz, men öyleyim, bul bardık uguçularga ötö jakşı bolot dep, inşallah. Anan bul kitap bütkөндөн кийин, мунун ордуна inşallah Şifa деген китеп керек, Хукукул Мустафа, Кази Яздык бул дапты өтө жакшы экен. Мисалы үчүн бүгүн 40-50 бетке жакын сабакты айтып бердим. Окуганда дагы ошону бир күн кечке окуйт экенсиң, анткени өтө мындай бир İlimi dayargerçilik gerek eken da şunun için anan birok bul kitepti bütürsek inşallah men ölüm akidabız kıyla oŋ dolup kalat. Ustaz razılık bildirebiz inşallah. Bütkönden gün salam aytabız, ömrün uzun kılsın inşallah. Mesele mına uşundayça. Anan koldan gelse kitepler jazuğa tüşüp kalat da oylayım. Eğer janağı tandalma hadisler jazuğa tüşüp kalsa andan beter jakşı bolot. Saud Arap Padişahçılığında üniversitelerde kanda yol menen tapşırsa bolot. Saud Arap Padişahçılığının Kırgızstan'daki elçisine kayırılıp kaç yazıp tapşırsa bolot deyip. Oşonun gireverişinde ilinip durat üniversitenin arekleri elektronduk variantta yazıp tapşırsa bolot. Eğer kalasanız. Birok eğer de kanday da vaytsan bolot. Misal üçün eğer de bir önü bir alım dep öyle vatsan oşundan barıp geniş surağanda kayaka tapşıram dep suravasın değil mi? Şu жерге кан ташырам деп белгилеп сурабастан каякка тапшырсам жакшы болот деген суроону берген жакшыраак болот. Анткени сага сени менен сүйлөшсөң лайык багытын берет. Көп келет да мен бияк окууму кантип окуйт элем? Ана ошондон бир сурап ал. А менин ишим сага окуунда кимен айтып бериш эмес да, менин ишим сага багыт бериш. Сен муну окуу жайга барсаң сага жакшыраак болот. Ошон үчүн мындай бир чубак ажыны молдо катары, чубак ажыны бир мындай бир жанагыдай маалымат бере турган орган катарында карабаш керек да. Anı bardı öyle bir kan tapşırıştı varsan ayıp beres sana. 4-3-4 süröt gerek başka gerek de. Al çından da ben kıcırımı da geltir et giydi. Misal üçün de. Bürüye gelip ben Kıtay'da bunu okusam kan tapşırsam bulut de. Yok kan tapşırganı benden sonra varsayım. Ben işte bir meşterde muhalim olup. Bırak benden bağıt versen, buna hoşlu ülkede varsan, bunu okuyacağı varsan, sana cakşırakta bağıt verim, buna hoşlu ben ömrümü, vaktimi sana paydalı versen, cümşan bulu septelim. Şimdi bu hürmatlı bir tuğandan. Buna hoşunda mesele. Bu geçe uzun katın haftarı. Paçerik bir öyle. Paçerik. Sizden Allah razı olsun. Allah degen çontanman yazılış gerek. Antkeni biz ençülü at katarı bileviz Kuday'ın atı dep. Anan onu adavitli normasında Allah degen dalar Kuday'da tanı varandardın tertibine gelip kalan doğrusulardan çoğu bunu munday bir ençülü at katarı görmüştün kiçin tanıman yazılış Allah dep. Bırak İslam, Müslümanlar Allah degen de bir çontanman yazılış. Birinci mesele. Мен муну өткөндө бирөө айтат, эми сиз айыбын ачпай эле, катасын айтпай эле коюп коюш белер. Жок, мен мугаллиммин. Мен үйрөтөм бир нерсени урматтуу бир тууганым.
Мен сен эч ким тур деген жокмун ордуңа. Тур сен деген жокмун го, мисалы үчүн ба? Ошол Аллах деген кичине таман жазылды ма, чоң таман жазылат. Кыргыз тил эрежесине кичине таман жазылат, бирок ал биздин этикаттан да эмес. Фарз намаздардан башка кайсы намаздар жарий окуса болот? Тахаджуд намаздар, түнкү намаздарды, мисалы үчүн. Жакында бешим намазынан учурунда мечитке кирсем, тууганыбыздын Аллаху акбар деген нуруп мен дагы уюп калдым. Көрсө ал напил намаз экен. Ошол эле жерден дагы бир суроо пайда болду. Ал акыркы саждасын кылып бүткөн, мен кошулуп ошо менен 4 ракеттин баарын толуктадым. Ошол намазым өтөбү, өтпөйт эле. Анткени фарз намаз напилге уюлбайт. Бирок ханбали мазхабта боло берет. Ракеттери туура болсо деле, болбосо деле уюсаң жарай берет. А ханаф мазхабта фарзга фарз гана уюлат. Нафилге нафил уюлат. Фарзга нафил уюлат. Эгер каза болсо, бир намаз болсо ошондой уюлат бири бирине. Анан эки башка намаз бири бирине уюлбайт. Бул нафил окуп атса, буга нафил уюса болот, бирок фарз уюганга болбойт. Бирок мен сурап билген соң кайра комат айтып, бешимди толук окудум, рахмат. Намаз толук болду эми. Мурдагы нафилге сеп болду, кийин бешимди окуп алдыңыз. Жаңы төрөлгөн кызым ооруп реанимацияда жатат, биринчи кызым эле. Суранам, дуа кылып коесузбу? Өзүбүз жумгалдан бери келдик эле, кызымдын төрөлгөнүнө 13 күн баты Сумайя. Сумайя сулууга дуа кылабыз. Жумгал деген сулуулардын жери. Бүт биздин кыргыз мактангандар бар, жумгалдыктар болуп билесиңерби? Ким биринчиси? Акмөр. Акмөр жумгалдан каяктан болот? Сонкөл э? Сонкөл деп. Сонкөл деген 4 районго бөлүнө турат, бул баш, бул башы. Дагы ким бар? Таттүбө каяктан? Жумгалга кошулуп чейик. Дагы? Бүбү, а эркек ал сүймөк жумгал каяктан? О, берди. Эме таттүбө каяктан? Таттүбө эме? Таттүбө Турсунбаева? Жумгалдык ал дагы. Бүбү Сара Бешеналиевачы? Жумгалдык бал дагы? Каяктан? Таластык эмес, жумгалдык. Отунбаева таластык. Айчурек Иманалиева таластык. Айлина Жетигенова таластык. Айсулуу Тыныбековачы? Кочкорлук. Кочкорлук экен. А? Тренер таластык экен. Жер жерге бөлгөндө мындай тамаша ретинде бир жөн. Бирок ошону менен мындай бөлүнүп мен жакшы сен жакшы кыйын деген туура келбейт. Улут дагы мына ошондой. Таанышуу иретинде башка иретинде айтса бир жөн. Бирок биринен бирин жакшы экен деп айткан болсо, анан ошол убакта ошонун зыяны тийип баштайт да. Түшүнүктүү туугандарым. Ажеке, сизден Аллах ыраазы болсун, сиздин кеңешиңиз менен көптөгөн мусулман бир туугандар жашоосун оңолтуп жатат. Жашоосун экөө болуш керек. Менин бир тууган байкем созулмабы дейт, үндүү. 9 жылдан бери. 9-жу жылдан бери деген дефис, 9-жу жыл, ынчы деген мүчө да. Ошого 9 деп туруп, мүчө мындай коюп болсо жөн эле 9 жылдан бери болот. Жин оорусу менен ооруп келет, жин кирип алыптыр, ар кайсы молдого барды, пайдасы тийбей жатат. Бул оору менен ооруган эл арасында абдан көп, ошондуктан кеңири маалымат берип өтсөңүз, көптөгөн мусулман бир туугандарга чоң жардам берген болор элеңиз. Кимге? Кимге эмес, кимге? Кы менен болот. Кимге? Бирок кимде окулбайт, кимде окулат да. Кимге? Каерге? Кайсы жерге барышты айтсаңыз алдын ала рахмат дейт. Бул боюнча мен Жыргал карын айтам. Жыргал кары айтам, бул эмеде ынтымак жаңы конушунда мечитте имам. Ынтымак жаңы конушту билесиңер, бака менен тоону көздөп кетип атканда оң жагың арчебеш, сол жагың ынтымак болот. Бир эле мечит бар Жыргал карын. Анан Саадулла таксырымдагы жакшы дем салат. Анын телефондору менде бар, бирок жанымда жок. Өткөндө келип мен да окуп берди. Сөзсүз деле бир нерсе болбосо окуш шарт эмес, э? Жөн деле дем сал жакшы болот. Анын ал үй жалда, үйүнө барыш керек болот. Анан телефонун балким жазып коебуз. Кийинки жумада иншаалла көрүп аласыздар, иншаалла. Жыргал устаз номери аны да жазып коебуз иншаалла. Бирок ал киши номерин бербесеңиз деп суранган менденчи. Ал кишини анан мен болбой эле анчамынча берип кылам, ошон үчүн жарыя кыла албай калам. Бирок адресин айттым. Макулбу? Иншаалла. Бирок суранып туруп жазып деле коебуз го дейм. Менин суроом төмөндөгүчө, төмөндөгүдөй, экөөнү тең жазыптыр, карачы. Качанчы төмөндөгүдөй. Адамдын кемчилигин айтпай жашыр деп айтылат. Дагы бир хадисте күнөөнү көрсөң аны күнөөдөн кайт деп айтылат.
Биз адамдарды күнөөдөн кайтарам деп аракет кылсак, өзүбүздүн да кемчилигибиз бар да деп ойлонуп калабыз. Ушул боюнча кененирээк айтып өтсөңүз дейт. Кемчилигин жашыр өзүнчө маселе. Элге чыгып, ананы көрдүм, жария кылып айтпаш керек да. Бирок оңдо бул башка маселе, бири-бирине кандай каршы, дуган мандай кылба деп. Анан сен өзүң кемчилигиң бар, сен өзүң периште болуп алып оңдой турган болсоң, анда эч ким оңдобойт бири-бири. Момун момундун күзгүсү. Сынчыны сыңары тигү майрык. Иштеке болбойт. Аракет кылабыз, айтабыз, дуган мандай кылба, мындай кылыш керек да, үйрөтөбүз өзүбүз. Бирок көчөгө чыгып, барган экен, анан айтып оңдотуп, анан ошо айтып койдум деп айтпаш керек да. Өшүп аткан экен бир кыз менен барып туруп, тууган өшүп уят болот, астафыр күнөө болот айттым деп телевизордон айтып аткан болсоң, анда жария кылган болосуң да. Жария кылбаш керек аны. Аны бирок өзүн айтыш керек, оңдош керек. Экөө бири-бирине карама каршы келбейт. Жүрөктөрдүн ачкычы аттуу китептеги хадистердин баары сахих би дейт. Сахих би деп жазыптыр. Сахих пи же би болуш керекпи? Сахих пи. Эмне үчүн? Бирок эмне деп айт, каткалаң деп айт да. Каткалаң үндүлөргө үнсүздөргө кошулганда эмне? Пы келиш керек болот. Каткалаң тетириси кандай? Жумшакпы? Жумшак үнсүздөр уяң. Кандай? Эмне үчүн? Жумшак. Бул жерде сахих дептир. Ошондо каткалаң сахих пи. Пы. Пи болуш көрдүңөрбү? Мына оңдоп алдык. Бул Имам Газалидин китеби. Жүрөктөрдүн ачкычы деген Имам Газалиники болуш керек, кыргызчага которулган. Имам Газалинин хадистерине замечание айтылынат, анткени бул киши хадистен башканын баарын окуп бүткөн, өлөрүндө көкөргөндө Бухари бар эле, дагы бир аз өлбөгөндө хадис боюнча имам болуп кетпек деп айтышат да. Тасавуфчун аалымы, фик боюнча, шафи мазхаб боюнча муштахиттердин бири, усул боюнча, мусталах боюнча, акыйда боюнча, тасавуф боюнча, тафсир бир гана хадисте бул киши иш кылбайт. Өчүт келгенде өлүп калыптыр да. Тагдыр ушундай болуптур. Ошон үчүн дайф хадистер бар. Бирок ал китеп кайсыл темада китеп? Ал китеп фазайил темасында китеп, тасавуф. Анда дайф хадис зыян тийбейт. Ал фазайилде дайф хадис зыян тийбейт, бул масаилде зыян тийет да. Парз, бул парз, аткарбаш керек деген нерседе ошондо хадис сахих болуш шарт. Бирок адамдарга таргып бергендерде эгерде хадис ложный болбосо, мавду болбосо, а дайф болгон болсо анын зыяны тийбейт. Барымта боюнча барымта бир а менен болот. Барымта деген кыргызчасы кандай? Орус залог коёт, а? Ошон кыргызча барымта дейт. Мен май куюучу жайда бир күн иштедим. Бир таксист келип телефонун барымтага коюп 200 сомдун май куюп кетти. Убакыт мөөнөт 2-3 саат болчу. Ушул бойдон дайын жок болуп кетти. Бирок телефонун сатсаң 200 сомдон жогору сатылат дейт. Негизи ошол иштин шартында барымта калса болобу жокпу деген маселе. Эгерде болбойт десе болбойт, болот десе болот, аз жолу кандай болот дешеби. Анда саат ушул жерге калтырып, анан жазып кетишиң керек, келип алып кетет. Саат сен көтөрүп кетип калган менен болбойт. Сен төлө деп айтпа. Эгерде заправка өзү уруксат берсе, анда заправкага калтырып сен кете беришиң керек. Саат балким 200 сомдон аз чыгып калышы мүмкүн саат. Сизден китеп белеке алгым келет. Китеп жок белеке бере турган. Чапан дагы жок. Китеп. Китепти бирөөгө берген жинди дейт. Анан алгандан кайра барып берген андан дагы чоңураак жинди дейт. Бул молдолордун сөзү. Эми китеп жанагыдай көп нускага көрсө берсең буржон. Бирок эми китеп топтогон адамдар бирден нускадан көп нускага кылбайсың да. Бирден нускаң бар да. Анан бирөөгө берип койсоң болбойт. Азыр менде өзүмдүн китептерим жок. Эгер чыккан болсо анда таратат элем алгыла деп ушундай ушундай депчи. Азыр бере турган китеп жок менде. Бирок сен суранып калдың, сага Чексиз Нурдун орусчасы бар, орусчасынан бирөөнү берем. Кыргызчасы жок менде. Эгер орусча окуй турган болсоң, анан тишиң өтпөй турган болсо, анда келип башка тиши өтө турган бирөөгө берем. Китеп деген бул шырдак эмес, илип коюп турган. Китеп деген окуш керек. Чек ара маселесин чечпестен жоолукка имамдарга сүйлөгөн депутаттар сотко берсе болобу дейт. Кантип бересиң? Депутат сүйлөгөн сотко бере берсе анда болбой коет да. Депутат ошо сүйлөгөнү жооп бербеген үчүн депутат. Кыяматта жооп берет ал. Бирок деген ал эркин болуш керек го. Депутат жок, мыйзам боюнча ушундай. Ал сүйлөгөн сөзүнө жооп бербейт, ошон үчүн депутат да. Аны бирөөлөр туура эмес түшүнүп алышат да. Анткени бул деген коррупцияны козгошу мүмкүн, башканы козгошу мүмкүн, анан ката сүйлөп алсам жооп берет, эч ким сүйлөбөй коет да.
Ошого маң ошогондор иштеп турган жер өз, жан деген айта тургандарчы. А бирок биздик андай болбой атат да, бардык эсеп менен сүйлөп атышат, андай болбош керек. Анан жолук боюнча мен маселени тактап биле элек, балким жогорку кеңештен суратыш керек, кочунда ушундай болгонбу, кандай тыюу салындыбы деп. Эгерде тыюу салынса, анда биз колтоптонго туура келет. Эгерде чында парламенттен мектепке жолук салынбасын десе, анда биз мусулман коомчулугу биздин өзүбүздүн конституциялык укугубузду сактап, Кыргыз Республикасынын толук кандуу жарандары катарында 10,000 адам колтоптоп, мыйзам жүзүндө тапшыра турган болсок, анда маселени караганга жогорку кеңеш милдеттүү болот. Түшүнүктүүбү? Бул мында чубак ажы революция кылган жери жок. Бул бизге айтып аткан мамлекетибиздеги мыйзамдын өзү. 10,000 адам тартип менен кол чогултуп, ага өзүнчө уюм болуп, анан тапшырсак, каалайбы, каалабайбы, Алла Рахман фигим деп айтат, каалайбы, каалабайбы, хачу не хачу айырмасы жок, аны караганга милдеттүү болот. Биз элбиз. Биз салык төлөгөндөн депутаттарга машина киргизип атабыз. Кондиционер кабинеттерде отуруп атат. Секретарлары бар. Эс алышат, бекер кофе ичет, мисалы үчүн. Жана башкалардын жеңилдиктери бар да. Ошон үчүн булар биздин жыргалчылыкка карап ич ашышка иштеш керек болот. Ошон үчүн эгерде мектептерде жолук салынганга тыюу салынган болсо, анда биринчи өчүрт муфтият башташ керек шуну. Муфтият кол чогултса, анан биз чогултуп, анан кол берип, ошон менен барып туруп, тапшырабыз. Мыйзам бузулмай жок, кыйкырмай жок, урушмай жок, атышмай жок, түкүрүшмөй жок. Жөн эле кагаз жүзүндө толтуруп алып беребиз дагы. Алар көтөрүп, анан мыйзам жүзүндө болуш керек. Бирөө уурдап алса деле урбайбыз да ууруну. Алып барып, арызасыз милицияга берип кой. Культурный кылып ушинтип иш болуш керек бардыгы. Үй бөлөмдө серьезный проблема. Серьезный деген кандай кыргызчасы? Олуттуу. Проблемачы? Көйгөй. Көйгөй. Үй бөлөмдө олуттуу көйгөй болуп жатат. Кеп кеңеш бербесеңиз болбойт. Сураныч сизге жолукканга мүмкүнчүлүк бериңиз сабактан кийин дейт. Сураныч сизге жолукканга мүмкүнчүлүк бериңиз сабактан кийин. Ошо сабактан кийин деген сөз каяка туруш керек сүйлөмдө? Акырында. Акырында эмес. Сизге жолук сураныч сизге сабактан кийин жолукканга мүмкүнчүлүк бериңиз болуш керек. Ошондо сүйлөм туура болот менимче. Мен мындай, мен кыргыз тилчи эмесмин. Бирок мен кыргызмын. Анан эмени адабий тилди мындай адабият окуган жакшы көрөм да. Ошого мен билбейм кайсыл эрежеге туура келет. Биякта отурган илимдүүлөр бар, билишет да, каткалаган башка мен түшүнбөйм аны делечи. Бирок мен түшүнүгүм боюнча ушундай болсо туура болсо керек деп эле ойлойм да бир нерселердичи. А так мен тилчи эмесмин, 13 класс эле билим бар кыргыз тили боюнча. Мен окумуштуу эмес, кандидат наук эмес бул боюнча. Ошого мен мындай бир сурап кайрылганым мыйзам билип алыш керек деген сөз. Мындай бүттүбү? Эмне бул эмне экен? Жок, бул мындай. Жөн эле кагаз бик, кандай мындай? Чет мамлекеттен нелегал легалдуу эмес иштегендин өкүмү кандай? Мисалы турист болуп барып анан өлкөдөн чыкпай коюу. Аллах ыраазы болсун. Бул кайталанды, качан келди ушу? Жок. Кандай? Туптуура суроо. Туптуура суроо. Бул Кореяда көп келди. Южный Кореяда адамдар барат экен, кирип алат экен. Анан киргенде чыкпай коюшат экен. Корея ушунчалык мамлекет күчтүү, камерадан баарын көрүп билип турат, кааласа бир күндө баарын чыгарып коет. Бир жолу бирөө велосипед урдаган экен, аякта велосипедтер тура берип урдабайт экен чекимчи. Бир күн бир велосипедди көрдүм, жолдо эле тракторда турат да, желе туруп калыптыр дөңгөлөгүнө. Бир велосипедди көрдүп турган жерде чирип кетиптир. Эгер туруп чирип кетсе анан жанагы кароочу келип жанагын кесиптеси методоңго тапшырат экен канча бир жылдан кийин. Эми элестет көр, велосипед турат, ошого жанагы жер көмүш келип желе тартып коет да, таң калдымчы. Эч байланган жөн эле турат мынтип эле, жөн эле турат мынтип эле. Мындай эле турат мынтип эле. Анан ошондо сурашты, мен айттым. Эгерде Кореянын өзүндө нелегал катуу текшербей туруп, ун чыкпайт экен аларчы. Ун чыкпай эле койсо жүрө бересиңер кадимкидей эле. Анткени булар ушундай жазылбаган мыйзам болуш керек өздөрүнүн ичинде. Эгер тартип бузса жүрө бер. Тартип бузса ошого иштетип алып кетебиз деп. Анан бирөө велосипед турдаган экен, аны камерадан көрүлүп дароо паркмап коюшуптур оңой эле. Биздикилерден бирөө. Ошого ушундай кээ бир мамлекеттерде мындай бир жазылбаган мыйзамдар болот. Эгер ошондой болуп жүрсө андагы зыян тийбейт. Билесиң 3 күнгө 3 айга чейин виза менен киресиң, 3 айдан кийин сени кээ чык деп кубалабай башка кылбай атса, анда жүрө берсең бирөө кубал, анткени текшербейт экен милиция келип, ишке деле иштей берет экенсиң, башка экенсиң. Эгерде мыйзам катуу кылса ишке албай койду эле сеничи, бир тууганым. Демек алардын өздөрүнүн мыйзамга, анткени мыйзамга баарын жазыш өтө кыйын болот да, ошон үчүн жазган эмес. Эгер ошондо зыян тийбейт.
А бирок олуттуу түрдө айтты, башка болуп, камап кое турган, башка боло турган болсо, анда легалдуу иштеген аракет кылыш керек деген сөз. Мына ушундай. Амин. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Раббана атина фид-дунья хасана ва фил-ахирати хасана ва кина азабан-нар. Аллахумма ваффиқна лима тухиббу ва тарда. Аллахумма ваффиқна лима тухиббу ва тарда. Аллахумма ваффиқна лима тухиббу ва тарда. Кудай таалам бардыгыбыздын ниеттерибизди оңдо. Амалдарыбыз жакшыгына жылдыр. Кудайым бизди, үй бүлөбүздү, бала чакабызды, атенебизди, бир туугандарыбызды, эри журтубузду, башчыларыбызды бардыгын кудайым шерменде болгондон сакта. Кудайым шерменде кыла көрбө. Адалдан кинен ырыскы бер. Тоодон келген, суудан келген, көлдөн келген, чөлдөн келген, асмандан, жерден келген, инсандан, жинден, айвандан келген жамандыктардан бизди сакта. Ыйманыбызды бекем кыл. Ыйман жолуна, дин жолунда жүргөндөрдүн тилектерин кабыл кыл. Алыста жүргөндөрүбүздү, бардыгыбызды Кудай таалам жаман сөздөн, жаман көздөн, жаман колдон сакта. Адалдан ырыскы бер. Карыздарыбыздан кутулганды Кудайым насип кыл. Кудай таалам биздин негизги камыбыз бул дүйнө болбосун, дин болсун, ахирет болсун. Кудайым ошого жеткир. Балдарыбыздан, кыздарыбыздан жаман чыгарба, бардыгы жакшы болсун. Аркабыздан бардыгы Куран окуп тура тургандардан болсун. Урушкандар жарасын, таарынышкандар табышсын. Кудайым элибизге тынччылык, аманчылык, токчулук, динибизге эркиндик берсин. Кудайым биздин ишибизде, жүрөгүбүздө, көкүрөгүбүздө, ниетибизде, оюбузда, пикирибизде башка бирөөгө деген жамон көрүү, өч алуу, көрө албастык, кызганыч деген нерсе болбосун. Кудай таалам кимдин кандай ауруу масат тилеги болсо, ошол тилектерин өзүң билесин, өзүң кабыл кыл. Ооруп аткандарга шифа бер. Ооруп өткөргөн күндөрүн билип, билбеген күнүн кафарат кыл. Жанагы бир жин тийип кеттиген бир тууганыбызга, Сумайя бир тууган кызыбызга Кудай таалам шифа бер. Ошондой эле бардык ооруп аткандарга шифа бер. Балким ошол ооруп аткан учуру Кудайга жакын боло турган мезгилидир. Анткени эгерде оору жаман болсо пайгамбарларга оору берилбейт эле. Пайгамбарыбызга берилген оору жөн адамдан көп эсе көп болот эле. Анткени ошону менен Кудайга жакын болот деп, Кудайга жакын болсун деп берген сыноо, сыноону сабырдуу болуп көтөргөндү Кудай насип кылсын. Сыртта окуп аткан мына Мысырда окуп атат, Урдунда окуп атат, Пакистанда окуп атат, Сурияда эмне окубай калышты. Азыр мисалы үчүн башка каякта чет өлкөдө, Түркияда окуп атат, Саудияда окуп аткан бар, каякта бар дагы? Египетте айтты, Египеттеги Мысыр болот, Урдунда айттык, Урдун Иордания, а? Айттык аны Иордания. Кыргызстанда окуп аткандар бар эң көбү. Ошолордун бар, айтор каерде окуп аткандар, ошолордун бардын Кудай таалам окууларын пайдалуу кылып, илми нафи насип кылганын. Кудайым шерменде кыла көрбө. Мечиттерибиз толук болсун. Кудай таалам ушул жоолук маселесине бардыгы Кудайга жага турган чечим кабыл алганды биздин ошол мыйзам кабыл алуучуларыбыздын Кудайым жүрөгүнө сал. Кудай таалам бизди шерменде кыла көрбө. Шерменде кыла көрбө, шерменде кыла көрбө. Сөзүбүз досубуз да кыл. Кыяматка барганда пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям баш көтөргөн жерден баш көтөргөнү Кудайым баарыбызга насип кыл. Кыяматка барганда мында арманыбыз бар. Пайгамбарыбыз менен кошуна болсок, ошол киши менен замандаш болсок, ошол кишинин сөзүн оозунан уксак, ошол кишинин жанында кызматын кылсак деген тилектерибиз бар. Тилектер бул дүйнөнү ашпайт, бирок урматтуу бир Кудайым биздин ошол бизди урматтап сүйгөн пайгамбарыбыздын жанында чогуу болуп, ошол киши менен хам сухбат болгон Кудайым баарыбызга насип кыл. Китеп жазган устаз Мухаммад Хожа эфендибизге, андан сырткары дагы эртең китеп окуй турган жанагы Маулана Мухаммад Юсуф Кандахлеви хазирет өтүп кеткен рахматылыкка, ошондой эле Мулла Али Кары, мисалы үчүн Мишкетке шарт берген китебин канча окудук, андан сырткары аны жазган имам Тибризи, ошолордун бардыгын устаздарыбыздын баарын Кудай таалам өзүң ырайым кучагына өтүп кеткендерин, тирүүлөрүнө Кудай таалам ошол Кудайдын өзүн жага турган жолдо жүргөндү Кудай таалам насип кыла көр. Өтүп кеткен аталарыбыз, апаларыбыз, чоң аталарыбыз, чоң энелерибиз, таята тайнелерибиз бизге акысы бар, бизге дуа кылуу милдеттүү болгондордун баарын Кудай таалам өзүң бейиштин төрүнө чыгар. Кудай таалам падышабызга күч кубат бер, падышабызга күч кубат бер, падышабызга күч кубат берип бизди Кудайга жага турган дай тартипте башкарганды Кудайым насип кылсын. Агарганда жаман кеңеш бергендер Кудайым өзү алыс кылсын. Жакшы кеңеш бергендер колуна кол, бутуна бут болом дегендердин Кудай таалам тилектерин жакын кылган болсун. Оюна, көңүлүнө, көкүрөк көйдөнө Кудайым өзү бизди кантип туура башкарганды, Кудайга жага турган жолду салган болсун.
Ana bizim sayasatçılarımızın bardığı dağı oşol kılıp atkan sayasat işlerinde Kudayım niyetlerini tüzdösün. Epte birlikte cehtu alıp cırgayım devesten balkim eldin cakış yaşosu, eldin imanlı buluşu, Kudaya cağa turgan degen meseleni Kudayım uşulurdun cürüğünü sala görgünün. Sallallahu ta'ala ala Rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'ine amin amin amin. Bir rahmetike erhamer rahimin.